Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жүргөн мекендештер! Амансыздарбы, ден соолуктар жакшыбы? Москвада негизи 70-80 пайызыбыз таксиде иштеп же болбосо доставкада иштеп, Матиз, Нексия, Фиттер менен иштеп атабыз. Автосервис керек болот. Машина минген адамдарга тырк дегенде эле барып көрүнүш керек болот. Мына могу Вавилова 5, строение 5те, третийнин жанында экен. Жакшы агаларыбыз автосервис иштетет экен. Могу айдын аягына чейин, майдын аягына чейин, кудай кааласа, 5000 сомдук уста иши болгон болсо, кудай кааласа, 20 пайыздык арзандатуу кылып берет эсептеп туруп. Булардын өзүндө запчасттар дагы бар экен. Кыскача айтып коесуздар, жүрүңүздөр. Могу Солярис, Киа, Поло, Шкодаларга, эме, эконом класстарга май алмаштыруу фильтр менен беш кыл майы бар экен, туугандар. 2000 эле рубль болот. Бул ушул майдын аягына чейин, иншалла. Кириш жолдору Вавилова 5, строение 5 дезген эле негизи ушул жерге алып келет. Мына шашлычная деген жанында ворота бар. Бул жер, туугандар, түнкү 10дон эртең мененки 10го чейин бул ворота негизи жабык болот экен. 10го чейин кирип кетсеңиздер, түнкү 1деби же таңкы бир 3төбү чыгып келе берет экенсиздер, ачат экен. Бул жерде өзү негизи үч ворота бар, ошого түшүнүктүү болсун деп айттым силерге. Третийнин боюнда өзү ыңгайлуу экен. Мындай эле кирип барабыз, туугандар. Туугандар, мындай эле кирип келгенде мына 21-бокс деп койсок дагы болот. Эгер шлагбаумду жанынан, воротанын жанынан каяка деген болсо, 21- сервиске деп айтып койсок дагы боло берет. Мына Дөөлөт агабыз, ассалому алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Ишиңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Алла ыраазы болсун. 2000 сомдон май алмаштырып берсеңиз, жакшы мүмкүнчүлүк экен да. Кудай кааласа. Бизди рекламаларды мындай карап турган мекендештерибиз көп да. Ушул каяктан чыгарган болсо, тарс бара калам дегенче. Майдын аягына чейин, кудай кааласа, акциялар уланат. Эми майдын аягына чейин 2000ден акция уланат. 2000 дегенде бул бир эле масляный фильтри, ичинде работасы, майы менен. Эконом класста жүргөн таксисттерге 2000ден май алмаштырып беребиз. Комфорттор, бизнестегилер келсе да, өзүңөр сүйлөшүп аласыңар. Аларга эми 300-400 кошулат. А так эконом класстын баарына 2000ден. Бир масляный фильтр менен эле. Эмне жумуш аткарабыз? Жумуштарданбы? Ходовой часть кылабыз, мотор кылабыз, коробка кылабыз, вулканизациябыз бар, автокондиционерибиз бар. Автокондиционер да 1500ден эме, заправка кылып беребиз. Эми чынын айтайын, ушул силер чакырганга чейин мына 2000ге заправка кылдым. Моно турат менин машинам мына. Бизде 1500ден. Лансер. Автоэлектригибиз бар. 2000ге кылдырдым Южный порттон, бирок чындап эле. Бизде 1500ден. Автоэлектригибиз бар. Компьютерный диагностика кылат. Диагностика дагы бар. Автозапуск коет. Парктроника коет, сигнализация, ушул машинага тиешелүү автоэлектричество боюнча баарын кылат. Текшерип берет, датчик өлсө, датчиктерге чейин алмаштырып берет. Электрикти мага чынында көбү мактады. Номер бир депчи. Көп жылдык стажы бар да, көп жерде иштеген. Москванын бир беш алты точкасында иштеген да, ошон үчүн көп. Өзүнчө азыр таанышабыз. Могу коробкаларга канча жыл гарантия бересиз же канча ай? Коробкага 6 ай. 6 ай. 6 ай гарантия. Өтө жакшы экен гарантиясы болсо. Номерлериңизди коюп койдук. Каалоочулар болсо чалат. Заранее келген жакшыбы же келе берсинби мындай эле? Келе берсин, любой время келе берсин да. Бул жерде воротага келгенде ошо 21- боксту айтып кирип келе берет, болду. Ворота постоянно жабык болот, охранник 21- бокс десе эле ачып берет, болду. Акча албай киргизет. Иш убактысы эми 10дон 10го чейин деп койгонбуз. 10го чейин, кечки саат 10го чейин кирип алса, биз аны бүтүрүп чыгарып беребиз. 12, 1 болсо, ворота жабык болот, охранага чалабыз. Ачып коет. Кое берет. Запчасттарыңыздан бир көргүзөлү, жүрүң эми. Запчасти. Бул эмне көтөрүп койдуңар муну? Май алмаштырабы же? Бул как раз замена масла, ходовойун жасап атат азыр. Ассалому алейкум. Соолук жакшыбы? Ключтөрүңөр бар экен. Ключ баары эле жетиштүү. Баардык ключтөр бар экен. Анан бул жакта как раз кондиционер. Кондиционер заправка кылып атабы? Электрикибиз. Компьютерный диагностика коет. Шеф, кең, шеф. Кондиционерди заправка кылып атат экенсиңер азыр, а? Молодец. Карап кое берсин, мынакей. Шеф. Мына компьютердин диагностикасы эме. Мындай эле көргөзөлүкчү. Шеф занят экен. Мына эшикти ачып, азыр түш эме, Даня, түшүп эме берип койду. Ишти катыртасыз, ака. Кандайсыз? Шүгүр, жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Шүгүр, жакшы. Сизди көбү тааныса керек. Билбедим. Бул эмне болуптур бул машинага? Каерин эмне кылдасыз? Диагностика. Ал бул датчиги жанып калыптырбы, кандай болуп? Ошибкалар текшерди. Өчүрүп коюш керек аны. Өчүрүп коюш керек. Ишиңизге ийгилик. Ишти кыла бериң. Рахмат. Акчанын дагы алың, элдин ажатын дагы чыгарың, ака. Силерге да ийгилик ишиңерге. Негизи алиги көп жерге барсаң, акчасын бересиң дагы, мындай жумушу жакшы, оюңдагыдай эмес болуп калат да. Мына электрик жагынан аксап издеп аткандар болсо, кенен кайрылсаңыздар болот. Бул майларыңыз бар экен мында, э? Майлар түр түрү менен. Любой беш алты түрү бар экен. Мына бул жакта шиномонтажы бар экен. Как раз дискаларды дагы турлай берет экенсиңер, кыйшайып мындай болуп калса. Жакшы, балансировкаларды да кылат экенсиңер. Мына ушундай, туугандар, агаларыбыз келип калды. Ассалому алейкум! Алейкум. Тынчсызбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Иштериңиз болуп атабы? Чарчабай иштеп атасыз? Таксиде окшойсуз да. Ооба. Экөө көртөй кычыракал экенсиңер. Эмне кылдырайын деп келип калдыңар? Бул жерде могу машинаны алып келдик эле азыр, неме, Сизге карай. Кондиционер заправка кылыш керек, анан кийин техобслуживание да, могу эмелерин, фильтрлерин алмаштырып, нак ошо майда шүйдөлөрүн. Күн дагы ысып калды, жыргайт экенсиз да эми. Ошо. Ишиңизге ийгилик да. Рахмат. Ассалому алейкум! Силер менен сыңар кандай кызмат боюнча келдик эми? Автозапуск койдурайын деп келдик эле. Иштер жакшыбы? Жакшы. Такси иштери кандай болуп атат? Жакшы, шүгүр. Бул жагыңыз? Бул жак запчастьтарыбыз боюнча айта кетсек. Запчасть. Кандай запчастьтар бар, мындай көргөзүп? Расходниктердин почти баары эле бар биздечи, машиналардын бүт эле түрүнө бар. Анан мисалы, өтө кымбат запчастьтарды биз Авторус менен постоянно эмеде байланыштабыз, жарым саатта алып келип берет, звонок кылсак. Керек болуп калса. Керек болуп калса ал да. А так основной ходовой части, эме, расходниктердин баары бар бизде. Эгер алып келсе дагы, коюп бере бересиз? Конечно, алып келсе, коюп беребиз, сөзсүз түрдө. Жакшы экен. Могу запчастьтар, могу амортизаторлор деле бар түр түрү менен, задний, передний. Мына запчастьтар эми келип атат, 1-2 күндө дагы келет мисалы. Жакшы, запчастьтар алып келип койсоңуз жакшы экен. Келип издеп, наракы биракка болбойт экен. Мындай примерно могу Южный портто эми бизде көбүбүз ошол жактан алабыз да, ошол жак менен салыштырганда баалары кандай примерно? Баасы ошондой эле. Ошондой эле. Базардан айырмасы жок, даже кээ бир запчастьтар бизде арзан. Арзан болобу? Ооба, арзан. Эгер туугандар келип күтүп кала турган болсоңуздар, бул жака киресиздер дагы, кааласаңар чай ичесиңер, кааласаңар кофе ичесиңер, кааласаңар жатып эс алсаңар дагы болот. О, агам азыр айтып калды, биякта диван бар эле да, ошону бияка тургузуп койдук дейт. Көргөзбөй эле коелук биякты. Султан чайлары бар экен, каалоочуларга чаңкасаңар. Ажатканасы бар экен, эй, молодец, чынында шарт. Душу да бар ичинде. Душу дагы барбы? Душу да бар ичинде. Чарчыкты алып келсе эле болду экен да, самын арбаса керек. Ысыкта келсе, бир чайканып кетели, бул жерде машинасын унутканга чейин баягы жазында көп эметип кыйналып ысыкта саратанда. Ишиңизге ийгилик, алла ыраазы болсун. Тифалыңыз бар экен, кенен келсең, бул жерде отуруп эми. Чай ичип отурганга бул жерде зал ожидания. Точкасы бар экен, зарядка сайып отургангачы. Мына ушундай, туугандар, ишиңизге ийгилик. Анан ошол 5000ден өткөндөн кийин агаларым, кудай кааласа, 20 пайыздык арзандатуу кылып берет, уста акы 5000ден өтүп кеткен болсо. Именно уста акысы. Уста акысы, ооба. Уста акысы, запчастька тиешеси жок, именно уста акысы 5000ден өйдө ашып кетсе, 20% скидка. Ага, мындай Солярис, Киаларды ходовкалар көбүрөөк келип калат экен, мына могу баягыны алмаштыратын эле. Ошол именно Солярис, Киа Риолордунчу могу стойка стабилизатор депчи, ошолор эң негизи көп эле турган запчасть да. Биз ушуну мына эме кылып беребиз, 1200 работасы менен. 1200 работасы менен ар бирине? Ар бирине. Мына бул качественный негизичи, мына любой келсе билет, мына коюп жүргөн эмелер, водительдер билишет. Мен айтайын элем, колодкаларды, колодка, ошол солдатник, молдатник, рычаг, бир балакаттар келсе, ошол 5000 болгон болсо, мисалы, кылып берет. Любой ишти кылат экен, бирок мотор сатор дагы да. Мотор баарын кылышат, мотор, коробка. Канча жылдан бери иштейсиңер эми биякта? Общий могу стаждары канча бул шефтердин? Электриктин стажы 15 жылдан ашык, могу ходовой мотор жасагандардын стажы 5-6 жылдык балдар. Молодец. Бизге ака ошо жакшы күтүп алып эле, мисалы, жакшы кылып берсеңер, акчаны алсаңар дагычы, чынындачы, мындай ажаты чыккан болсо, элде дубасын дагы кылып берет. Мен өзүм байкаган болсом, жакшы оңоткон болсоңор, башка бирөөдөн жүр, могу жерде кыргыздар бар экен деп алып келем да, номерин берем, предлагать этип. Ишти жакшы кылсаңар эле болду, иншалла. Кудайга шүгүр, келин кызматыбыз жакшы, биздин усталарыбыздын мамилеси, клиентке болгон мамилеси өтө жакшы. Милый болуп дегендей, кичипейилдүү болуп. Кичипейилдүү, кудайга шүгүр. Жуттарыңыз дагы бар экен биякта. Ишиңизге ийгилик, Дөлөт ака, алла ыраазы болсун. Элдин кызматында жүрө бериң. Кудай кааласа, могу айдын аягынан кийин, кийинки айларга кудай кааласа, мындай арзандатуулар кылып бересиз да. Сөзсүз түрдө. Болсо дагы аны отдельный чыгарабыз го. Ооба, сөзсүз түрдө. Тынч болуң, аман болуң. Рахмат силерге да. Мына, ооба, туугандар, мына ушундай. Кызматтар керек болсо, келип кайрылсаңыздар болот, чалсаңыздар болот. Эгер мындай кыласыңарбы дагы деп сурай турган болсо, анан кирди чыкты сүйүнаган менен чыгып келиңиздер. Кири керек болсо кимдерге, 24 саат бою кызматта, күнүнө эки үч машина чыгат жолго. Келгенден кийин 3 айга регистрация коюп берет, чыгып барып туруп черный дан базадан текшерип берет. Чала бересиздер, ишиңиздер ийгилик силерге дагы.